Эфирде жаңылықтар, студияда Нуркамал Тұрсынбекова, саламатсыздар ба. Россияның президенті Владимир Путиндің Қырғызстанға болған мемлекеттік сапары башталды. Анын самолеты бүгін ертең менен саат 7:30-да Манас аэропортына қонып, дара жолугон окту мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков тосуп алды. Ушул мүнөттөрдө аларча мамлекеттик резиденциясында расмий жолугушуу башталганы турат. Президенттер алгач тар чөйрөдө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, андан соң эки мамлекеттин делегацияларынын мүчөлөрү кеңири форматта жолугушат. Андан сырткары Владимир Путин менен Сооронбай Жээнбеков стратегиялык өнөктөштүктүн жана интеграциянын жаңы горизонттору деп аталган Кыргызстан-Россия аймактар аралык 8-чи конференциясына катышып жана Чыңгыз Айтматовдун үй-музейине барышат. Владимир Путин Кыргызстанда бир күн болот. Мамлекеттик иш сапардын алкагында эки өлкө лидерлери журналисттер үчүн жыйын курат. Бул визиттен жыйынтыгы менен 30 чукул документке кол коюу күтүлүүдө. Россия Кыргызстандын бюджетине колдоо көрсөтүү үчүн 30 миллион доллар кайтарымсыз жардам берет. Бул тууралуу Россиянын президентинин жардамчысы Юрий Ушаков билдирди. Анын айтымында жакында эле кыргыз тараптын суранычы менен Россия өкмөтү финансылык жактан жардам берүү чечимин кабыл алган. Эске салсак, 2 жыл мурда Россия Кыргызстандын 240 миллион доллар карызын кечкен. Бүгүн эки мамлекет башчыларынын жолугушуусунда канттагы аскер базасы тууралуу келишимге өзгөртүүлөрдү киргизүү маселеси дагы талкууланат. Президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Данияр Сыдыков Россиянын канттагы аскер базасын кеңейтүү боюнча жаңы протоколго кол койларын четке каккан жок. Казахстанда аскердик тик учак кыйрап, экипаждын 13 мүчөсү каза болду. Коңшу өлкөнүн коргоо министрлиги билдиргендей, учуу Алтын Жебе атайын бөлүгүнүн машыгууларынын алкагында түнчүндө жана татаал метеорологиялык шарттарда болгон тик учак 4 вертолеттон турган колоннада Актаудан Чымкентке баратканда кулап түшкөн. Эки тик учак Кызыл Ордого коңсо, үчүнчүсү Ми-8 авария болгон жерге кайтып келген. Учурда атайын комиссия түзүлүп, кырсыктын чоо жайы иликтенүүдө. Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаев маркумдардын жакындарына көңүл айтып, материалдык жардам көрсөтүлөрүн билдирди. 5 күнгөй айылында жубайларга ок чыгарып 310 миң долларын тонуп кеткендер аныкталды. Ички иштер министрлиги берген маалыматтарга ылайык, шектүүлөр Чүй областынын Москва районунун тургундары. Учурда аларды колго түшүрүү аракеттери жүрүп жатат. Эске салсак, каракчылык 6 мартка караган түнү Чүй областындагы 5 күнгөй айылында болгон. Анда белгисиз бирөөлөр 53 жаштагы эркек менен 57 жаштагы аял кетип бараткан Toyota Harrier үлгүсүндөгү унаага угатып, айдоочу жолдон чыгып дубалда сүзгөн. Жабырлануучулар ооруканага жеткирилген, кылмышкерлер болсо Subaru Forester унаасы менен жүрүшкөн. Кийинчерээк кылмышкерлер айдап жүргөн машина Октябрь районунун аймактык инспекторуна таандык экени аныкталган. Каракчылык фактысы кылмыштар жана жоруктар боюнча бирдиктүү реестрге катталып, кылмыш иши козголгон. Өлкөдө азистер кыргыз тилиндеги китептерге муктаж. Көрүүсү начар адамдар үчүн кыргызстандык жазуучулардын чыгармасынан 100 гана китеп атайын шрифт менен басылып чыккан. Адабий чыгармалардан тышкары илимий жана тарыхый китептер жетишсиз. Көйгөйдүн баары каржы маселесине келип такалат. Анткени Брайль шрифти менен бир китепти чыгаруу үчүн орточо 2-3 миң сом керектелет. Китепкананын бир жылдык бюджети 1 миллион сомдон араң ашкандыктан ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендерге китептерди даярдоого каражат жетишсиз. Кененирээк кийинки материалда. Азиз жана көрүүсү начарлар үчүн китепкананын фондунда 25 миңге жакын китеп бар. Фонд квартал сайын жаңыланганы менен кыргыз тилиндеги адабияттардын саны 10%-дагы түзбөйт. Анткени Брайль шрифтиндеги китептерди чыгарууга акча жетишсиз дейт китепкананын жетекчиси. Чакан эле 100 барактуу китеп мындай кадимки арип менен жазылган болсо, биздин системага которсо жок дегенде 2 килограмм эме чыгат да. Биздин кагаздар дагы башкача, анын баасы, плотность эмеси, калыңдыгы башкача болот да. Брайль шрифти менен китепти басып чыгарууга керектүү кагаздын 1 килограммы 300-350 сом турат. Аны дагы чет мамлекеттен буйрутма менен алдыруу керек. Бул абалдан чыгуу үчүн азиз жана көрүүсү начарлар коому жаңы чыккан кыргыз тилиндеги китептерди аудио форматында жаздыра баштаган. Андан тышкары АВИ-3715 деген россиянын приложениеси бар. Биз ошолорго да кошулганбыз. Ошондо бир топ китептер iOS'un негизинде эменеке Android да. Анан ошол приложенияга кыргыз китептерди бизде окулган китептерди ошол жерде биз жүктөп биздин
оқытшылар ұшу Қырғызстанда мүмкіншіліктер бар да ұшу приложениемен біздің кітапханада қаттаудан өтеді. Анан ошол окуганга мүмкүнчүлүгү бар. Бирок тиркемелерди ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендердин баары колдоно албайт. Анткени аны өздөштүрүү керек. 36 жаштагы Искендер Султаналиев 20 жашынан бери такыр көрбөй калган. Ал убагында азиздер үчүн атайын китепканага катталганы менен ал жака көптөн бери барбайт. Себеби өзүнө жаккан китептерди таба алган эмес. Ошондуктан керектүү маалыматты интернеттен атайын программалардын жардамы менен алат. Бирок интернет булактарын колдоно албаган азиздер жана көрүүсү начар адамдар үчүн кыйын эле. Биздин азыркы убакта жогорку билимди алып жүргөн азиз жана көрүүсү начар балдарыбыз бар, студенттерибиз. Алар аябай ушу аудио же болбосо брайлери менен чыккан китептерге мажбур болуп атат. Жанагы окуу дисциплиналар бар эмес беле? Культурология, политология, Кыргызстан тарыхы, философия багытында, психология, высшая математика жана башка. Кыргыз тил, орус тил дегендей сыяктуу адабияттар. Ошолорго мажбур болушат. Кыргызстандык жазуучулардын жүздөй гана чыгармасы азиздер жана көрүүсү начарлар үчүн атайын шрифт менен басылып чыккан. Өлкө боюнча көзү көрбөгөн адамдардын саны 8000 чукул. Андыктан 100 китеп аларга өтө эле аздык кылат. Интернетке атайын программа менен кирүүгө баарында эле мүмкүнчүлүк жок. Мериман Бетова, Диас Сакимбаев, НТС. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. НТС менен бирге болуңуздар.